Сот адилеттигинин жоктугу өлкөнүн өнүгүшүнө кедергисин тийгизген негизги жагдайлардын бири. Андыктан артка кылчактабастан сот реформасын соңуна чыгаруу зарыл. Мындай пикирин өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков өткөн жылдын соңунда Кыргызстандагы сот системасынын түзүлгөндүгүнүн 95 жылдыгына арналган иш-чарада сүйлөп жатып билдирген. Сот биригине ишеним болгондо гана алга жылуу өнүгү болот. Сот реформасын ишке ашырылбай артка жылдырып келгени өлкөбүз өнүгүшүнө кедерги болгон тоскоолдордун бири болду. Ошондуктан эч кылчактабай реформаны аягына чыгаруу керек. Мамлекет бул иште сотторго ар тараптан колдоо көрсөтүп жатат. Ошол эле учурда маселенин көбү соттордун корпусунун ичинде чечиле турганын, судьялардын өзүнө гана байланыштуу экенин башкалар эми сиздер жакшы түшүнөсүздөр. Кыргызстанда көз карандысыз сот системасын калыптандырыш үчүн бардык аракеттер көрүлгөн. Бул тармакка бөлүнгөн каражат өткөн жылы 35% көбөйүп 2 миллиард сомдон ашкан. Буга карабай сот реформасы тиешелүү деңгээлде ишке ашпай жаткандыгына, жасалып жаткан иштерге канааттанбай тургандыгын президент айткан. Чынында соттук корпуста мындай ички дүйнөсүнө чыккан аракет демилге ушу ишти тездетип ишке ашыралы деген аракет мына жакшы болбой жылбай атат да. Кээде дагы эле соттордо жеке адамдык фактор ушул кээде тоскоолдук болуп атат. Бул мыйзамдан, Кудайдан коркуп баарыңа тегиз айбирди болуп кетти айсына алышмын. Мына ушул адам фактор жоймоюнча биз канча каражат жумшабайлы, канча техника жаңылабайлы, канча алдыңкы технологияны киргизбейли, жээ жердеги соттор өзүңөр абийир менен иштемейинче бул сот реформасын ийгиликке бул жетишпейт. Ушуну абдан эске алсаңар. Сот реформасынын алкагында 2019 жылы 5 жаңы кодекс, 2 мыйзам күчүнө кирген. Сот адилеттигинин жогорку мектебинде судьялардын билимин жогорулатуу үчүн атайын окуулар уюштурулган. Ал эми соттордун ачык айкындуулугуна өзгөчө көңүл бурулууда. Пилоттук проектилер иштеп атат. Жазык иштерди, граждандык иштерди тиги электрондук түрдө кайсы сот каралыш керек ошо бөлүнөт. Андан тышкары сот KG сайтына бүт соттук актылар чыгарылат, кабыл алынган. Ошо тиги биздин коом соттор кандай актыларды кабыл алып атат, ошо сайтка кирип окуса болот. Ал эми сот системасын санариптештирүүнүн алкагында аудио-видео жазуулар, онлайн алып көрсөтүү, видео байкоо тутуму ишке киргизилген. Бул технологиялар Бишкек шаарында жана Чүй областынын аймагында орнотулган. Жабдуулар мындан ары аймактардагы баардык сот залдарына коюлат. Мында соттордун жана күбөлөрдүн коопсуздугу дагы каралган. Азыркы учурда кагаз жүзүндө протокол түзүлгөндө кайсы бир сөздөрү кирбей калды, айтылгандар номаттар түшпөй калды, сот тарабынан бул деген эске алынбай калды деген сөздөрдөн айрылат да. Болбойт. Ошондуктан ошондо тараптардын нааразы жагында жоюлат. Менин айткан сөздөрүм жазылбай калды, угулбай калды, түшпөй калды депчи протоколго. Эми деген бул жагынан бул да көрсөтүлүп турат. Ошондой эле бул видеодо деген кандай сот алып жатат. Бул жагынан да соттор дагы тартылып жатпайбы? Ошон үчүн алар да жагынан да алар кандай аппарат атат? Тийиштүү да аппарат атабы? Этика, процессуалдык мамилелерди бузган жокпу да? Бул деген бүт жагынан дисциплинарчылат. Соттор гана эмес, ошондой эле тараптардагы да. Соңку бир жылдан бери сот реформасын ишке ашырууга болгон аракеттер көрүлүүдө. Бирок бул жетиштүү эмес экендигин, жыйынтыгын жарандар сезбей жаткандыгын серепчилер айтышат. Буга башкы тоскоолдук мыйзамдардын чийкилиги жана кадр маселеси болууда. Укук коргоо органдарын иштегендер, мисалы үчүн прокуратурада иштеген адамдарды тандоо начар болуп атат. Муну биз көрүшүбүз керек, анткени аяка биз баягы көпчүлүк убакта алардын кесипкөй жагын карабастан, алардын баягы моралдык кесиптик деңгээлине биз көңүл бурбастан башка критерий, башка көрүнүштөр менен биз тандап атабыз да. Ошон үчүн ушундай бир жетишпеген жактар болуп атат да. Ошон үчүн биз бул маселени комплекстүү карашыбыз керек, мыйзамды да карашыбыз керек, ошону ишке ашырууну, колдонууну, анан кадрлары кандай, ошолордун бүт баарын карашыбыз керек. Эми токотор жерден айтсак, буга ким жооп бериш керек? Буга мамлекеттик бийликтин органдары жооп бериш керек.
2012 жылдан бери сот реформасынын алкагында 17 кодекс жана бир катар мыйзамдар өзгөргөн. Сот реформасын толук ишке ашырууга 2022 жылга чейин 17 миллиард сом керектелери буга чейин белгилүү болгон. Бул каражат республикалык бюджеттен жана эл аралык донорлордон алынат. Каныкей Бозгонова, Талас Аманбеков, 5-канал.